Kadamcay rayonunun Tegirme Çaylı'nın jaşoochusu Halima Samanchiyeva nukura örük menen süzmö aralaşmasından kuruttardı jasap satka çıkarat. Karmanoz işkeretin bul türü menen alektengenine 15 yıldın jüzü oldu. Bul aralıkta işkerdigin kengetip öz kardarların toptayalgan. İzdenüü hareket menen karjı bulagın toluktagan elettik ayımdın işmerdülügü menen bizdin teletop tanışıp kelgen. Özüngüzdörü körüp turgan özgöçö üy şartında teknologiyada jasalgan nukuralуулугу менен özgöçөлөнгөн бул өрүк куруттар Тегирме Чайлынын жашоочусу Халима Саманчиева эжекебиздин ишкердиги десек болот. Эжекебиз мындан 15 жыл мурда өзүзү нукура ошо сүзмө, өрүк жана даамына жараша шекер кошулган өрүк куруттарын жасап, сатыкка чыгарып ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Келин болуп келгенден кийин жайлоодо көп жүргөнмүн. Ошондон кийин ушул курутту жакшы көрүп калдым да. Кийин курут кайнатып, баягы атала курут кылып сатып, анын да пайдасын көрдүм. Кийин өрүк кошуп кылайын деп ойума келип өрүк кошуп кылып, мында кыйлаж аз-аздан кылып жүрдүм, бирок ондой эме кылдым. Кийин барып эме болуп кетти да, көбөйтүп жүгөрдүм. Алдын аз-аздан кылып жүргөнмүн. Кийин базарда үйрөнүп бардыгы жей үйрөнүштү. Кардарлар көбөйүп, анан эми азыр эми көп кылатылган болдук. Ошо баштагандан бери 15 жыл болуп калыптыр, 15 жыл болду. 15 жылдан бери, 1-2 жылдан бери Кудайга шүгүр, кардар көп. Азыр эми 4 жумушчум бар. Бирөө кайнатат, экөө азыр кайнатканым келбей калды бүгүн. Экөө жаят. Жанында жайып турушат, анан бирөө өрүк чыгарып берет. Өрүктү жууп чыгарып берет. Нукура сүзмө менен өрүк. Өрүктү кайнатабыз, сүзмөнү кайнатып, өрүктү кошуп кайнатып, 3-4 саат кайнатабыз да, коюлгуча кайнатып, анан даамына жараша шекер салабыз кичине. Даамына жараша салабыз аны. Өрүктүн даамына немен даамына келтире турган кылып салабыз ошол. Анан башка эч нерсе кошулбайт. Нукура таза өрүк менен сүзмө да. Кландарым эми көп эле, чоңойтом жаңыдай кыламды, чоңойтуш кыйын экен бирок. Азыр эми орточо эле иштеп жатабыз азыр. Чоңойтуш кыйын экен, жаңы немелерин табыш керек экен. Анан кээде жайганга дагы жаңы аялдардын колдору тийбей калат, кээде келет, кээде келбей калышат. Анан жая турган аппараттарды көп жерге сакасаң, бул үчүн аппарат жок экен. Жая турган. Ошого кол деле жайып жатабыз. Эмгекти сүйгөн элеттик айым кардарлардын талабын эске алуу менен күн сайын 50 грамм өлчөмүндөгү сүзмөнү өрүккө аралаштырып кайнатат. Бул жерде жумуш процесси күн сайын үзгүлтүксүз жүрүп турат.